Жол эрежесин бузуп милиция кызматкерлерине баш ийбей койгон айдоочу качып бараткан жеринен ок жеп жаракат алды. Артынан кууган милиция кызматкерлери ок чыгарууга аргасыз болушкан. Бул тууралуу ИИМден жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан кабарлашты. Окуя 12 октябрь күнү саат 18:15 чамасында Кан шаарынын Борбордук бөлүгүндө болгон. Автоинспекторлор Lexus GX 470 үлгүсүндөгү унаанын айдоочусунун телефон менен сүйлөшүп баратканын байкап калышкан. Буга байланыштуу ага токто деген белги беришкен. Бирок айдоочу ага баш ийбестен инспекторлорду коюп кете жаздап, каршы тилке менен айдап жөнөгөн. Инспекторлор маякты күйгүзүп артынан кууп жөнөшкөн. Lexus унаасынын айдоочусу авариялык абалды түзүү менен адамдардын коопсуздугуна коркунуч жараткан. Милиция кызматкерлери аны ашып өтүүгө аракет жасашкан, бирок ал буга жол берген эмес. Алгач эскертүү иретинде тобокелдик тапанчадан асманга ок атылган, бирок айдоочу баш ийбей койгондуктан унаанын дөңгөлөгүн атып токтотушкан. Айдоочу эскертүүлөргө карабастан милиция кызматкерлеринин куралын жулуп алууга аракет жасаган. Мындан улам ага карата ок атылып, ооруканага жеткирилген. Аталган окуя кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоого алынып, унаа 1991 жылы туулган МХ аттуу жаранга таандык экени аныкталды. Учурда тергөө иштери жүрүүдө. Унаа Кыргызстандын аймагында каттоодон өтпөгөнү белгилүү болду. Бүгүн 14 октябрда мыйзамдагы уру аталган Азиз Батукаевдин 2013 жылы түрмөдөн мыйзамсыз бошотулушу боюнча соттук отурум өтөт. Бул тууралуу 1-май райондук соттун басма сөз кызматы маалымат таратты. Ошол эле учурда аталган соттун отурумга мурунку президент Алмазбек Атамбаевдин УКМКнын СИЗОсунан чыгып катышууга макул болобу же жокпу деген маселе көпчүлүктүн бүйүрүн кызытып турган учур. Себеби ушул Батукаевдин иши боюнча 11 октябрда өткөн соттук отурумга Атамбаев протест катары катышуудан баш тарткан. Анда Атамбаев менен биргеликте мурунку башкы прокурор Индира Жолдубаева, жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын мурунку кеңешчиси Калыбек Качкыналиевдер чакырылган болчу. Атамбаевдин адвокаты Сергей Слесаревдин билдирүүсүнө ылайык, мурунку президент бүгүнкү соттук отурумга катышууга макул болор болбосу азырынча ага да белгисиз. Анын айтымы боюнча Атамбаев өзүнүн кармалышы мыйзамсыз экендиги катары протест көрсөтүп жатат. Эскерте кетсек, Батукаевдин 6 жыл мурун түрмөдөн мыйзамсыз чыгарылышы боюнча 19 адам айыпталууда. Алардын арасында мурунку президент Алмазбек Атамбаев да бар. Айыпталып жаткан 19 адамдын 17си тергөө иштери менен кызматташууга макулдугун билдирген соң эркиндикке чыгарылган. Алабука районунун Алабука айылында жыйылып турган 200 боо пая күйүп кетти. Бул тууралуу бүгүн 14 октябрда ÖKMден билдиришти. Маалыматка караганда кырсык отко этиятсыз мамиле кылуудан улам келип чыккан. Айылдын Асанов көчөсүндө да жыйылган чөп өртөнүп кетти. Учурда бул кырсыктын себеби такталууда. Байке, шашпаңыз, байке, шашпаңыз. Бүгін число қаншасы? Так, оны білесіз? 227 маршрутканың шофері мас мына саат 7:30 болып қалды. Шынша адамды салып алып, мас кетіп бара жатыр. Номер 227 маршруттук таксинин айдоочусу мас абалында жүргүнчүлөрдү ташыган. Бул тууралуу элдик медиага окурман билдирди. Окурман тартып жиберген видеодогу окуя 11 октябрда болгон. Жумуштан саат 7:30да чыгып маршруткага түшсөк, шофёру мас ылжып жол бою уктап араң айдап келди. Бир маршрутка адамды салып алып, мас абалда кетип баратат дейт жүргүнчү. Адамдардын өмүрүн тобокелге салып айдап бара жаткан айдоочуга тиешелүү кызмат чара көрүүсүн өтүнөт окурман. Айдап баратып уктап атат. Көз илинип уктап кетип атат. Шунча бир маршрутка адамды салып алып, мас өзү орто жашаган эле адам экен. Уялса болмок, шунча ичип алып айдагандан.
Эртең интернетке чыгасың. Интернетке чыгасыңар мына. Жүрөгүбүздү оозубузга тыгып барсабыз мына. Коркуп. Нормально кайдагы массыңар? Уялсаңар болбойбу? Гаишниктер эшик такалап жүрөсүңөрбү, карабай? Диспетчер эртең менен текшерет да буларды кечке чейин. Бишкекте Шота Руставели жана Сухамлинов көчөлөрүнүн кесилишинде турак үйдөн өрт чыкты. 12 октябрда саат 14:36-да ÖKMге өрт тууралуу маалымат келип түшкөн. Өрттү өчүрүүгө 2 бөлүм жана 1 штаб тартылып, саат 15:44-тө өрт чектөөгө алынган. Ал эми 17:08-де өрт толугу менен өчүрүлгөн. Кырсыктын кесепетинен үйдүн 220 чарчы метр аянты күйгөн. Жабыркагандар жок. Аламедин районунун Рассвет айылында жеңил унаа өрттөнүп кетти. Бул тууралуу бүгүн 14 октябрда ÖKMден билдиришти. Маалыматка караганда кырсыктын кесепетинен жол четиндеги Audi 80 үлгүсүндөгү унаа толугу менен күйүп кетти. Учурда өрттүн себеби такталууда. Лейлик районунун Кулунду айылында жергиликтүү бюджеттин эсебинен жаңы спорт зал курулду. Айыл өкмөттүн жооптуу катчысы Өскөнбай Ташбалтаевдин айтымында курулушу 2017 жылы ноябрь айында башталган имараттын жалпы сметалык баасы 16 миллион сомду түздү. 16 миллион сомдун 3 миллион сому жергиликтүү кеңештин депутаттары тарабынан, калган 13 миллион сому жергиликтүү бюджеттин эсебинен каржыланды. Спорт зал жакынкы күндөрү пайдаланууга берилет. Буга чейин Кулунду айылында чоңдор үчүн спорт зал жок болгондуктан мелдештер мектептин спорт залында өтүп келген. Нарын облусунун Актала райондук мамлекеттик администрация башчысы болуп Колубаев Сейтек Дөөлөтбекович тайындалды. Тиешелүү буйрукка премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев кол койду. Султан Ибраимов атындагы Ош улуттук драма театрынын имараты оңдолуп жатат. Андагы оңдоо иштери менен Маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов таанышып чыкканын министрликтен маалымдашты. Театрдын имаратынын сырты өрт коопсуздугун сактаган жабдыктар, көрүүчүлөр отуруучу залдын жетекчиси, сахнанын механикалык жабдуулары, грим бөлмөлөр жана башка жабдуулар жаңылоого муктаж. Жалпысынан 30 иш бөлмө оңдолот. Учурда республикалык бюджеттен каражат бөлүнүп, этабы менен оңдоо иштери жүрүп жатат. Бул театрга 16 000 сом бөлүнгөн. Ошондой эле учурда Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук опера жана балет театрында, Абдумомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрында оңдоо иштери жүрүп жатат. Буга чейин Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын имараты оңдолгон. Ош шаарында 55 жаштагы киши өз үйүндө асынып алды. Бул тууралуу Өздүк булактар билдирди. Маалым болгондой 10 октябрь күнү саат 18:00 чамасында 1964 жылы туулган тургун өз үйүндө асынып алган. Окуяны Ош шаардык ички иштер башкармалыгынан тастыктады. Туугандары маркумдун денесин соттук медициналык кароодон өткөрүүдөн баш тартышкан. Алар окуяны милицияга өздөрү кабарлашкан. Ош ШИИБтин маалыматы боюнча маркум өзү жалгыз жашачу. Учурда ал эмне себептен өз өмүрүнө кол салганы такталууда. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан кармалган ИИМдин атайын тизмесинде уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары турган 1981 жылы туулган МУ баш коргоо чарасы Ош шаардык соту тарабынан 12 октябрда каралып, өзгөртүүсүз калтырылды. Тагыраак айтканда, сотко чейин көндүрүш учурунда абакта кармоо боюнча чечим чыкты. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы кабарлады. Эске салсак, казак 1996 жылы туулган жаранга денесине залал келтиргендиги боюнча кармалган эле. Мындан сырткары, жогорудагы фактыны иликтөө учурунда
Ош шаарынын тургундарынан дагы бир арыз келип түштү. Арыздануучунун жазган арызына ылайык анын 2003-жылы туулган кызын күч колдонуп, уруп Ош шаарынын Манас Ата кичи районунда зордуктап койгон. Бул факты боюнча дагы кошумча териштирүү иштери башталды. Россиянын Барнаул шаарында 7-10 октябрь күндөрү Алтай Азия 2019 аталышындагы эл аралык жаштар форуму өттү. Ага Армения, Вьетнам, Индия, Казакстан, Кыргызстан, Монголия, Тажикстан, Өзбекстан, Түштүк Корея, Япония жана Шри-Ланка өлкөсүнөн келген жаштар катышты. Кыргызстандан Ош мамлекеттик университетинин эл аралык байланыш бөлүмүнүн жетекчиси Семети Амиралиев менен журналист, жаш жазуучу Элдияр Элчибек барган. Амиралиевдин айтымында иш-чарада билим берүү, коомдук, саясий, маданий тармактардагы жаш лидерлер чогулган. Аталган форум Россия Федерациясынын жаңы муун аталышындагы программасынын алкагында уюштурулду. Форумда жаштар ар тармактагы тажрыйбалары менен бөлүшүүгө да мүмкүнчүлүк түзүлдү, деди ал. Алтай мамлекеттик университетинин ректорунун айтымында аталган окуу жайда 1,5 миңдей чет өлкөлүк студенттер билим алат. Ал эми мугалимдердин 5% чет өлкөнүн адистери. Ошондой эле биз башка өлкөнүн окуу жайлары менен кызматташып, башка жерлерге окуу борборлорун ачып жатабыз, деди ал. Мындан сырткары иш-чарага Россиянын бир катар өкүлдөрү катышты. Акыйкатчынын аппараты Москвада тилемчилик кылган кыргызстандыкты мекенине алып келүүгө жардам берет. Буга чейин социалдык тармактарда эркек кишинин видео кайрылуусу чыккан. Ал документтерин жоготуп көчөдө калганын айткан. Текстильщики метросунда түнөп кайыр сурап жан багат. Айылына кайрылып үйгө алып кетүүсүн суранган. Кыргыз диаспорасынын активисттери бул адамдын өздүгүн аныктап, ал 44 жаштагы Оштун тургуну болгон. Ошто балдары жана аялы бар. Активисттер ага документтерин топтоого жардам берерин айтышып, Москвадан жумуш издөөнү сунушташкан. Бирок тилемчилик кылып жүргөн киши үйгө кетерин билдирген. Диаспора Оштун тургунун мекенине кайтуусуна билет алып бермей болду. Омбудсмен жардам көргөзөт. Мен үйгө алып кетчи. Кампо. Мен сени сагындым. Каядан боласыз? Оштун. Атыңыз ким болот? Ханибек. Каныбек. Урматтуу туугандар, кимде ким ушул кишини тааныса, метро текстильщикте жашайт экен, Оштон болот экен, документтерин жоготуп, ушинтип көчөдө калыптыр. Азыр магазин алдыда көрүп калдым. Элбиреже ушу күйөөңүз эгер көрүп алсаңыз, метро текстильщикте урматтуу жердештер, ушу адамга жардамдашып коелук. Кыргызстанга кетишe күн сууп көчөдө калыптыр. Ооба. Элбира. Мен көчөдө калдым. Мына кефир менен нан алып жүрөм. Алып кетчи мени үйгө. Алып кет мени. Элбира. Урматтуу туугандар, кимде ким тааныса, байланышып коюңуздар. Кыргызстандык Чынарбек Изабеков эркин күрөш боюнча ардагерлер арасындагы дүйнө чемпионатында күмүш медаль тагынды. Турнир Грузиянын Тбилиси шаарында өттү. Изабеков 45-49 жаштагылар арасында 100 кг салмакта күч сынады. Ал Казакстан, Иран, Түштүк Африка Республикасынын балбандарын жеңип, финалга чыккан. Бирок ал беттеште Ирандын өкүлүнөн утулуп калды. Жыйынтыгында күмүш медаль тагынды. Ошондой эле турнирде 78 кг чейинкилер арасында Билимбек Капарбек уулу катышкан. Ал дагы финалга жетип, финалдан Ирандын өкүлүнөн утулуп калды. Көрсөткөн жыйынтыктарынын негизинде экинчи орунга жазылды.